30-cu yanvarda Batken rayonunun Subaşı Ayıl aymağının Apkan aylında kuturgan çöbörü 5 yaştağı balığa kol salgan. Bul turalı sosyaldık tarmakta video taradı. Jırtkıştın teşinen 5 yaştağı bala, anın atası jına bir ayal kişi jabırkaган. Mından sırtkarı çöbü bir uydu jına yette tiştegenge jetişken. Uçurda jabırlanuvçular ooruканага кайрылып кутурмага каршы вакцина алышты. Кененирек кийинки сюжетте. Кышкысын жырткыш жаныбарлар толурдон тамактаппай элеттеги үйлөргө жакын келип, оокат издеп баштайт. Бул көрүнүш жаңы эле курулган айыл аймактарда, тоо жайлоорго жакын жерлерде көп катталат. Буга далил 30-чу январда Апкан айылында чөө айылга келип, 3 адамды жана бир ит бир уйга кол салган. Чөө өлтүрүлүп Баткен райондук ветеринариянын лабораториясына алып келинди. Жыйынтыгында кутурма оорусу бардыгы аныкталган. Ушул жерде баламды сийдирген алып чыгып, мына жерде тосуп отуруп Çöbörden zor ajıratıp kaldım hazır. Bizdin bu nerse ben köp körüp jürem. Bir adamga taşagan körülek minde. Üyde baylanıp turgan itti atpay. Mınanday çöylör köyüp ketti bizde. Şunu atınızlar. Men jakşı buna balamdı karma oturup aldırıp koyayın dedim na. Buna çöbörüge. Hazır başını kesip muzda aldım paketke salıp. Erten Batkenge aparıp tekşer demeyem. Mınanday paketke salıp aldım buna. Pampers paketine salıp aldım. Buna taza şakal. Bu kuturma orusu, bunda aytkanda prirodno açagovaya oru da, bu bayağı talağda gezip jürgön japayı hayvanlardan, tülkü, çü, karışkırlardan jukçu oru da. Bana o şunu keçeki Apkanda olgun okuya tasdıkta koydu. Demek bu oru şu japayı faunadagı jırtkıç hayvanatlardan juga turgan oru. Себеби ошол оорунун козгоочуларын алып жүрүүчү жаныбарлар жана жапайы жаныбарлар да. Кутурма оорусун түлкү, карышкыр, кашкулак, чөө, жарганат жана үй жаныбарларынан ит, мышык негизги таркатуучулар болуп эсептелет. Ал эми чөө тиштеген мал жана ит убактылуу карантинге алынды. Ошондой эле район акими Учкунбек Жоробаевдин тапшырмасы менен аталган айылдагы тургундарга түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Баласын куткарып чөөрүн өлтүргөн. Анан эртеси бизге кабарлаган. Ana men aile hükümeti menen baylanışıp tapşırmalardı berip tigi baldar biyaka alıp gelişti materialın laboratoriyaga berdik. Laboratoriya oşol izildöölörünün natijasında kuturma orusunun bar ekenin anıktap ekspertizasını berdi. Anan men tigi baldarga körsötmö berdim. Oşol kontakt bolgon üy bülölör medisina kızmatına kayrılıp birinci jardamdı algıla. Birinci vaksinanı algıla anan oşol vraçtar kanday körsötmö berse oşol boyunca darılanmaksıñar da ulantasıñar dep. Alar oşol günü barıp CSM'den barıp birinci jardamını alıp vaksinalarını alıştı. Mergençiler toğun keçe rayonduk ÇPK'da karalıp rayonun akimi Jorobay Üçkünbek İmamalyşta tapşırmalardı berdi tiyiştüü kızmattarga. Oşonun negizinde bugün buyruk çıkat, toktom çıkat, oşon toktomda körsötülgön кызматтар өздөргө тиешелүү иштерин жүргүзүшөт. Азыр мен айыл өкмөт менен барып да такташтырып кошумча барып иликтеп көрөбүз. Анан ошого жараша дагы иш-чаралар жүргүзүлөт. Баткен облусунда август айынан баштап январдын соңуна чейин аңчылык маалы башталат. Анда мергенчилер атайын путевка жана лицензиялар менен аңчылыкка чыгышат. Облус аймагында лимиттелген тоо теке, улар жана каман жаныбарларын атууга уруксат берилет. Мындан сырткары кышында карышкыр жана чөбөрлөрүнүн саны өскөндө гана аңчыларга атууга уруксат берилип, жырткыч жаныбарлар жок кылынат. Жырткыч жаныбарлардан бизде жыл сайын өз атайын уруксат кагаздары берилет. Но азыр эми мына сезон бүткөндөн кийин кече январдын акырында акыркы жекшембисинде мергенчилик аңчылык мөөнөтү бүттү да. Ушундан баштап биз ким өзүн арызы менен кайрылган жарандарга ошол жырткыч жаныбарларды карышкыр чөөлөрдү атканга уруксат берилет. Ана мен жыл сайын айтып жүрөм мына Баткен облусунун аймагындагы айыл өкмөттөргө өзүнүн өкмөтүндө эгер 5 бир бригадада 5 адам болот да 5 мергенчи болот. Ошолорду өзүңөр договор түзүп, айыл өкмөттүн бюджетинен акча карап кичине ошолорду кызыктырса баягы жол бунит, мышыктар бар го, ошолордан саны көбөйүп кеткенде ошолорду атканда ошол өзүнүн коммуналдык бригадасы атып, анын ичинде ветеринардык специалист болот, участковый болот. Себеби буларды алып эме кылбаса бул коопсуздук бар да. Бул мылтык деген
oyuncak emes de bir jerde kayerde atışı bilish kerek. Rikoşet bol bir tay bar bir ötü bir öge ziyan tiyip kalışı mümkün. Oşon üçün men aylı hükmettörge dağın bir jala aytıp ketetelim de. Uşul özüngörde kommunalny brigada tüzüp oşul atılgan janvarlardı veterinariya jağından ötkörüp eldin koopsuzdugu boyunca oşul jerde uçaskalık inspektörler içki işler organdarından oşulardan katışıp çoğu atsa anan kiyin veterinarlar bayağını alıp durup analizini çağırıp durup baya bekkerel degen çunkur bolot. Oşogalar söz türdü ziyansızdandırıp durup anan köymüş kerek de. Белгилей кетсек, кутурма вирусту пайда кыла турган жугуштуу оору. Вирус шилекей, көз жаш жана заранын курамында камтылат. Кутурган жаныбар иштештегенде анын шилекей аркылуу жугат. Вирус нерв аркылуу барып, алгач жүлүндө, анан мээни сезгентет. Айбегим Набиева, Абдуламит Абдуманна, Поло жаңылыктар.